коло доору тууралуу өтө баалуу археологиялык маалыматтар казак ырларынын тарыхы жана каармандардын каттарынын түп нускасы казахстан республикасынын улуттук архивинде ачылган көргөзмөдө казактын көрүнүктүү окумуштуусу алкей маргуландын жүз жыйырма жылдыгына карата ушундай бай мурастар сунушталды казак археологиясынын атасы аталган инсан изилдеген темалар кеңири анын изилдөөлөрү коло доорунан башталып он тогузунчу кылымдагы казак акындарынын чыгармачылыгына чейин камтыйт бул кисинин кору өтө бай бул кишинин корунун ичинде ішінде... бул кишинин кору абдан бай жыйнакта ыбырай алтынсариндин он жашында лев толстойго жазган каты бар кошумчалай кетсек казак элинин миң жылдык бай тарыхы бар улуу эл экенин далилдеген документтер учурда улуттук архивде сакталып турат аймағының аймагынын өзүндө жүз элүү ташты изилдеген азыр алардын жарымы жок бирок ушул алкей маргуландын изилдөөлөрүнүн аркасында ошол кездеги таштардын изилдөө жазмалары бараркасында бизде Ұлттық архивте сол ө, кездегі сол дәуірдегі тастардың зерттеу жазбалары бар белгилей кетсек буга чейін бұл архивдік документтерди магистранттар жана докторанттар ғана көрө алышкан бүгүнкү республикадағы республикадагы жогорку окуу жайларынын студенттери казак тарыхынан баалуу маалыматтарды алуу үчүн алкей марғұлан чогулткан маалыматтарды изилдөөгө мүмкүнчүлүк пайда болду